Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel aqibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'du. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuh. Hurmatly apalar, ejeler, jeňeler, karandaşlar, kızlarыбыз barыбыздын taqdyrыбызga uşul mykty kündördü жазып, özünün jer betindegi üyü деп eseptelgen meçitke jыйнап çoğultkan Allah Taalaga çeksiz maktоо şükürler bolsun. Menimçe sizlerдин айылыңыздардан мындан bir kança gün murda, je bir ay murda kaza болгондор бар. Ötüp кеткендер бар. Алар деле жашаса болмок да. Сиздерге аралашып, бизге аралашып ушул жерде отурса болмок. Жана башка жакшы самалыктарга катышса болмок. Сиздер менен басса болмок, отурса болмок. Бирок бенденин эң сөзүнөн Аллахтын каалоосу ар дайым өйдө турат, шуну унутпаң. Айылга, тойго, батага барган апалар, нанчамчалар азыр жок да катарыңызда, туурабы? Азыр таң аларсыз атып, күн аларсыз батып атат. Мечитте айтылган азан тирүүлөр угуп аларга жетпей атат. Аларсыз күн чыгып күн батып атат. Аларсыз той өтүп атат. Аларсыз бүт барды жакшы самалыктар өтүп бүтүп атат да. Bir gün келет, бизсиз таң атып, бизсиз күн кечкирет. Сиз бирөөнүн үйүнө барып, анын башын кармап, улам элден элге жүгүрүп жүрүүчү бир жоолукту алып барып, кагылайын, кайрат кыл апаң жакшы киши эле деп кызынын, чоң кызынын, ортончу кызынын башына салган жоолугуңузду эми сиз кеткенден кийин сиздин кызыңыздын башына салынышы ал ачык нерсе, мен катып айтам. Сиздин кызыңыздын башына да бир күн салынып калат ошол жоолук. Сизсиз сабак өтүлөт. Сизсиз намаз окулат. Сизсиз той болот. Бул жашоо ушундай. Анықтан апалар, мен даярдап келген сабактын темасы эң кымбат макияж деген. Шундай, эң кымбат макияж. Ал мисалы кече эле көрүп жүргөн ошол кызды ошол көчөдөгү мындай келе жатып тааныбай калат да. Анткени кирпик уже ушунча узарып кеткен. Каш уже нарма меникиндей болбой, ылаң салаң болбой, чөткү болуп сызылып мынерге чейин түшүп калган, карарып. Бет вообще башка бет дегендей. Ушундай да мисалы, адам ушинтип сулууланат да. Бирок Кудайдын кудурети менен ал кетет экен да. Ал кетет, ал сулуулук. Накта өзүнүн жүзү калат да. Ошол жүз менен эле барыш керек. Ошол жүз менен эле жашаш керек. Бирок мен айтайын дегендеги бул макияж, ал таптакыр башка макияж. Мына бул апалардан, эжелерден сураң, мынеки ушулар. Ушулар Советтер Союзунун доорунда жашап келген апалар. Эжелер ошол учурда силердей эле кымча бел келин кыз болгон ушулар дагы. Мектеп бүткөн. Керек болсо жогорку окуу жайды бүтүп, могул жерде папканы илип алып, тык деп каттап мектепке каттаган. Азыр мынеке балпайган байбича, чоң эне, тайене, кайнене. Бирок илгерден калган бир салт бар эле. Картайган эркектердин алдынан кесе өтүү ушуларда болгон эмес да. Сурагыла. Кесе өтүү болгон эмес. Анткени тарбия ушундай эле да. Алар бир аз кыска кийинген болушу мүмкүн. Анткени менин кичинемде, мен 5 жашымда, 6 жашымда биздин айылга келин болуп келген жеңелердин этеги кыска эле. Ой, тооба калдым. Туура айтамбы? 74-75 жылдардагы айылга келин болуп келген жеңелердин этеги кыска кийет эле. Ооба, момундай болгон, анан момундай болгон бир платформа кийип алат элеңер, бир так деген. Аны менен мык каксаң болот эле. Туурабы? Мына жерде түлкүнүн териси мынандай болгон, бир эле формадагы пальто кийишет эле. Ошол пальто фарз, ал болбосо жаңжал. Бир жагынан тегиле койгон, экинчи жагынан акырын иштеген. Бир риваятта Наполеон, бир риваятта Чыңгыз хан Азияны бастырып киргенде кайра бастырса дагы армиясы майтарылып, жеңишке жете албай, жеңили узасын тартып, кайра бара беришкен. Ошондо ачуусу келип,
Дүниені дүңгүрөтүп таш талканын чыгарып басып келе атабыз өлкөлөрдү багындырып. Не ушул Азияны баса албай атабыз? Ушул тарапты. Алардын дуалы калыңбы? Чеби бийикпи биздин курал ок-дарылар алы жетпеген десе, ошондо аскер башчысы айткан экен. Алардын дуалын таш талканын чыгарып койгон күчүбүз жетет. Чептерин тегиздип коебуз. Бирок бир чеп бар. Аларда денесин башка эркектерге көрсөтпөгөн, этеги жер чийген, көзү жер тиктеген тарбиялуу, ыймандуу апалар бар. Ошолорду бузуш керек, балдарын бузуш үчүн деген. Биз ошолордун айынан биз алардын мамлекетин, өлкөсүн каптап кире албай атабыз. Биз алардын аркасындагы жеткинчектерди бузуш үчүн биринчи ушулардын этегин кыскартышыбыз керек деген. Караң, акырындык менен кесип кыскартып келгенден кийин энеден кеткен уят балада каяктагы намыс? Карабайсызбы? Энеден, мисалы, чоң энеден, тай энеден уят кетти. Өзүнүн кызынын размериндеги шымды кийип алып, жарашпаса дагы кыйшык жыгашка окшоп кетип баратканын караңыз. Энеден уят кетсе, демек баладан намыс да уят да кетет. Мен ошон үчүн бүгүнкү сабагымды эң кымбат макияж деп тандап алдым. Ал кайсыл? Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам «Инна ли кулли динин хулука». Пайгамбарыбыз айтты. Ар бир динге таанык болгон мүнөз бар. Ар бир динге таанык болгон мүнөз бар. Керек болсо, бир областтан экинчи областка келин болуп келген келинди дагы кыйла ары бери кыласыздар. Бизде момундай кылат. Бизде мунун атын мынтып атайт деп өзүбүзгө көндүрүш үчүн айта беребиз ошону. Коям, силерде ошондой экен, кой аны унут эми дейбиз. Сиздердин тилиңиздерде ошондой. Баарыбыз түшүнтөбүз. Ал дин турмак турсун, диалект мисалы, Ош өзүнчө, Талас өзүнчө, Көл өзүнчө диалект менен сүйлөп атат. Ар бир аймактын өзүнүн диалект тили бар. Айткан, атаган сөздөрү бар бир нерсени. Туурабы? Пайгамбар айтты. Инна ли кулли динин хулука. Ар бир динге таандык болгон мүнөз бар. Буддисттердин өзүнүн мүнөзү бар. Алардыкы жараксыз дин, бирок дин деп жашап атпайбы, ошон үчүн айтат пайгамбарыбыз. Православдардыкы өзүнчө, католиктердики өзүнчө мүнөз бар. Ва хулукул ислам ал-хая. Ислам динде эч бир жерде табылбаган бир мүнөз бар деди. Ислам динде эч бир жерде табылбаган бир мүнөз бар. Ал-хаяу ал уяттуу болуу. Мына, уяттуу болуу, намысына бекем болуу, бул башка бир диндерде такыр табылбаган, ислам динге таандык болгон бир жакшы мүнөз, сыпат жана сапат бар. Дал ошол ислам динге таандык болгон уялуу, уяттуу болуу деген мүнөз менен сиздер жада калса, сүт эмди кыз наристени да атасына көрсөтпөй бөлөйсүздөр бешикке. Уят деп. Ал кыз наристе жаштайынан апасынын бекиткен, жапкан мүнөзү менен ал уялчак болуп чоңоет. Азыр эми эле мисалы шорти кийгизип чыгарып берип, андан да кыскасын кийип чыгарып берип, жарым жылаңач кылып жүрүп, азыр ошол кыздагы уяттуулукту өлтүрдү. Ким? Үйдө чоң энеси, тиякта тай энеси, үйдө апасы, бир туугандары өлтүрдү ошол. Андагы накта аялга таандык болгон ислам диндеги бирден бир табылгысы уяттуулук деген мүнөздү өлтүрдү да. Негизги маселе ошондой болуп атат. Данышпандар айтат. Мен кесахул хая сауба лам яра насу айба. Ким уялуу кийимин эле кийип алса, башка адамдар анын бирде кемчилдигин көрө албай өтөт деп атат. Уялууну ким кийим кылып кийип алса дет, уялууну ким жоолук кылып салынып алса, башка адамдар анын кымындай да кемчилдигин көрө албай, издесе да таба албай өтөт. Анткени уялчак инсан эч качан ачынбайт, чачылбайт, жаман иш жасабайт. Анткени ал уялды. Кимден? Эң алгач Аллахтан уялды. Ким Аллахтан уялса, Алла Таала анын бүт бар нерсесин жаап коет, айыбынан бери жашырып коет. Ошон үчүн пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам
İnne mimma adraken nase min kelamin nubuvetil ula İza lem testahi fasna' ma şi'te. Sadaka Rasulullah. Peygamberimiz aytgan. Abdullah ibn Mas'ud rivayet kılıp atat. Sahaba. Abdullah ibn Mas'ud degan sahaba rivayet kılıp atat. Allah ondan razı olsun. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem maga çeyinki algaçkı peygamberlardan birinden ekincisine, birine uşintip çınjırça olup ötüp gelgen birle söz var dedi. Peygamber aytып жатат. İza lem tastahi fasna ma şi'te. Uyalbasan kalağanındı kılıver. Mineke. Uyalbasan kalağanındı kılıver. Peygamberler düşünken eken. Kimden uyalbasan? Birinci, Allah'tan uyalbasan. İkinci, eki jelkengdegi perişteden uyalbasan. Üçüncü, jakab elingdegi özüңdün jakınlarından. Dördüncü, sen jaşagan aymaktagı koomdon. En akırkısı, özüň uyalbasan, anan kalağanın jasay ber. Katı sözde çındap aytkanda. Katı söz. Bizde bir nese olsa ele, uyat da deybiz. Biz uyaluğa bolboy turgan neseni uyat dep könüp kalganbız. Uyaluğa ötö katı bola turgan neseni uyalbay kalganbız. Misalı, çındap aytkanda bir kelindin küyösü öttü. Je oşo kızdın atası je apası öttü. Kara kelem geçe 20 жылдыкта kızganıştın ayынан aşa çap bирөө kaza oldu. Çiğdey bolgon balları jetim kaldı. Karaң, eneden jetim kaldı? Atası abakta. Karaң. Em uşul uy bilen özüңөр elestetkile. Kantip taң atırıp, kantip keçkirip atat. Elesetseňer, ata deyin dese ata jok, apa deyin dese al jer astında kimge barıp söyөнöt. Oşonda dagı uyat da bir nese soyup koyoylu deyt mineke. Bирок ал жерде эч кандай уят аралашпайт да. Уят да. Тигилерге эмне дейбиз? Деп уялбай турган жерде уятты иштетип, уяла турган жерде уятты иштетпей койгондугубуздан анан биз аксап атабыз да. Ушундай да мисалы. Кудалар келсе кантип эткенбиз? Ошолор уят болуп калбайбызбы? Дейбиз. Макул, сиздин уялышыңыз үчүн sizdin oşo lejeniz ölüş kerek bele. Oşo kudalardan uyalışınız üçün bugün sizdin ejeniz ölüş kerek bele. Kudalarınız kelgende alardan uyalıp kalgıday. Ha uyala turgan bolsoňuz ejeniz ölgөнгө çeyin uyala berbey belеңiz. Aksakallarda da var şunday söz. Sizlerde de var. Bata bolup atkan, Kur'an okutulup atkan jerde tüzügürük bilik jatынан анча мешедердин келип калса, дароо казан башындагыларга уят туурак адамдар келди, түзүгүрө кылып салгыла дейсиңер. Эгерде мен барсам айылдан, мага эч ким айтпайсыңар. Анткени мен жана бир койчумун, же тракторчумун. Берекер, мына айнак отургузун дейсиңер. Анткени мен тракторчумун, карамай болуп келгенмин. Эч ким айткан жок да. Тракторчу келди, түзүгүрөөк салгыла, уят болуп калбайлы дебейсиңер. Ayl hökümet, hakim, jana başkalar gelse, uyattu kişiler geldi deysiňer. Karaň. Uyalbay turgan al jerde uyat ketpeyt, ankan al jerde ölüm bolup atat. Ölüm bolup atat al jerde. Uşul en kımbat makiyaj özü insanga, ayalga da erkekке de, ayrıca ayalga en kımbat makiyaj bul uyaluu degen makiyaj ele de. Negiz uşul. Ayal uşunus menen sululanat. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem küzgüge görünçü. Peygamberin doğrunda küzgü bolgon eken deşiňiz mümkün de. Peygamber kadiresi seldesin kiyinip darat alıp bütkönden keyin. Anan kiyimlerini kiyinip elçiler menen kelgen ziyaratçılar menen joluguşууга çıkıp bara jatkanda, üyüne çıkıp bara jatkanda. Üyünün eşiginin içkerisinde oң jakta çoğ momunda bolgan kazanга jık su tolturulgan ele. Melt kalıp bolup. Ana Ayşene öz öte tasa karmaçı. Üstün jap, kımın düşürbey karmaçı. Öte tunuk su ele. Peygamber oşoga kelip durup, mıntip karanıp durup, oңdan çu. Kara küzgü bolgan beken, sudan özüňörün yüzüňörü göre alasıňarby? Peygamberin doğrunda su bolgan, tup-tunuk su bolgan, Peygamber oşoga kelip, momentum jasanıp çykçı ele.
Бирок пайгамбар сууга каранып атканда ушул дуаны окучу. Аллахумма хассин хулуqi кама хассанта халqi. Жаралышымды коос сулуу кылгандай, эй Раббим, эми мүнөзүмдү дагы ажарлуу келбеттүү кыл дейт эле. Кээ бир аксаган адамдар болот. Ал эркектер да болот, аялдар да болот. Кээде тили кечелер болот. Ырга тили келбейт, жана башка тамгаларды тунук сүйлөй албайт. Кээде бир колу мисалы, колунда майыптыгы бар. Айтор ушундай бир мунжу деп коебуз го. Мүнөзүнүн мыктылыгы анын келбетин жаап турат. Шуну билесиңерби? Мүнөзүнүн мыктылыгы, анын уялчаактыгынын толуп турганы, анын баягы биз эсептеген кемчилдигин жаап турат. Ошон үчүн айтып атат. Мен кесахул хая саба лам яра наса айба. Ким уялуу деген эле кийимди, жоолукту салынып алса, Аллах анын кемчилдигин эч кимге байкатпайт. Анын аксаганы да билинбейт. Анын колунун кыскалыгы да билинбейт. Анын бетиндеги тырык да билинбейт. Айтор инсандын сырткы келбетиндеги, сырткы көрүнүшүндөгү кемчилдик анын мүнөзүнүн мыктылыгы жана уяттуулугу менен көрүнбөй калат. Ошон үчүн данышмандар уяттуулукту жоолук жана кийим, жоолук кылып салынып, кийим кылып кийип алгандын айыбын Аллах эч кимге көрсөтпөйт. Уулдарыбызды да, кыздарыбызды дагы уяттуу кылып тарбиялашыбыз керек. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам күзгүгө каранганда Аллахым жаралышымды хилка, жаралышымды сонун кылып жаратканыңдай эле, эми мүнөзүмдү да ажарлуу сулуу кыл деп дуа кылат эле. Ушин биздикилер антпайбыз да. Ырдаганча көрүнөсүң. Башынан аягына чейин ырдап, өзүңдүн кемчилдигиңди өзүң көрбөй өтүп кетесиң күзгүдө. Күзгүдөй болуш керек. Канча рет күзгүгө барып, мында кылдыңар, бул жакты кылдыңар, көйнөктөрдү чечип коюп көрүндүк, бирок мен барганда күзгү сени эч качан айткан жок да. Азыр Элмира келип кетти. Бир көрөсүңбү деп айтты эч качан. Дал ошол күзгүдөй бол дейт да. Анткени пайгамбар эмне деген? Ал-муслим мир'атул муслим, ал-му'мин мир'атул му'мин. Му'мин үчүн күзгүдөй болуш керек. Айыбын, мына менин айыбымды күзгү жанымдагы му'мин кыймыл аракет менен, жесттер менен, кыймыл аракет менен мага билдирип коюш керек, аны эч качан эч ким айтпаш керек. Күзгү ушундай, эч ким эч качан айтпайт го. Мен кирип чыккан күзгүдөн силер көрүп чыгып эле деп баш чайкап эле мен көрдүм, иш өлгөн турбайбы дебейсиңер эч качан. Анткени күзгү айтпайт ал. Уялуу кимдин сыпаты? Уялуу ал Аллах Тааланын сыпаты. Уялган инсанга Аллах Таала өзүнүн уялуусунан бөлдү деп түшүнө бериң. Уялуу Аллах Тааланын сыпаты. Кимдир мисалы азыр ушул жерде Бишкекке барып окуйт, Ташкентке барып окуйт, Астанага барып, Алматыга барып, Египетке барып, Россияда жүрүп атат, Кореяга барып атат, мисалы Америкада жүргөндөр бар, келгенден кийин башкача кийинип калат. Айылдык кыз Америкага барып келгенден кийин тизеден жогорураак шорты кийип чыгып калат. Анан ал жердегилер, "Бото муну Тешебайдын кызы" десе, тоба, каяктан көрдү экен бул кишимди? Таякта жүрбөдү. Аяктан алган таасири турбайбы деп кала беребиз биз. Караң. Демек, уялуу ал ар бир инсандын өзүнүн деңгээлине жараша. Кимдир бирөөдөн бир жаман сыпатты алат. Жаман сапатты да алат. Ошентип анда уят калбайт. Ал эми уялуу уяттуу болуп, ал Аллах Тааланын сыпаты. Шуну бир билиң. Алланын сыпаты. Анткени Аллах өз сөзүндө эмне деди? Мен эгиндеги сакалы, башындагы чачы агарып калган бендемди азаптоодон уялам. Эми ошол бендем картайганда дагы күнөө кылуудан уялсын да менден деди. Субханаллах. Аллах өзү жаратуучу, ошол инсанды наристелик мезгилде наристе кылып жаратты. Энеден төрөлдү.
Ömür berdi, Allah ömür berdi. Yaşadı 80-90'ga çıktı. Hazır dele tizesini bugüp namaz okuy elek. Günü kılıp kelatat. Namaz okuy elek. Namaz okuvaşının özü çoğun günü. Oşonun egindegi sakalı erkek, başındagı çaçı ayalsız dayıp жатат. Agarıp kalgandığı için kartayıp kalgandığı sebepti men anı azaptagandan uyalam. Jaratuvchi katar dep atat. Uyalam dedi. Uyalu kimnin sıfatı? Allah Taala'nın sıfatı. Demek siz uyaldınız mı? Sizi dağı azaptoodan Allah Taala özü uyalat. Jada kalsa Allah'ın dağı bir özün sözü var. Eğer bendem kol kötörüp alakan jayıp menden jalınıp jalbarıp özünün bir muhtaçlığın soransa, suranganın berbey, jaygan alakanın kötörgen kolun kuruk kaytargandan men jaratuvchi katar uyalam dedi Allah Taala. Subhanallah. Sen suran dep atat birinci Allah Taala. Sen suran birinci. Anan men kabul kılayım. Gördünüz mü? Surangandı da bilmez. Allah Taala uyalam dedi. Uyalu bul Allah Taala'nın sıfatı. Andan keyin uyalu kimnin sıfatı? Periştelerden sıfatı. Kantip Allah Taala'm bizge buyurgan 5 vakt namazdı biz öz uçurunda özünde kılıp okuy alabız da. Allah Taala'm namazdan ayırбасын bizde. Şu namazga bekem kılsın. Карабайсызбы şu? Namazkam bolup ötüp ketүүдөн ötkөн бактылуулук жок өзү негизи. Biz okup жаткан 5 vakt namazды керек bolsa периштелер толук okuy элек. Şunu bir bilin. Allah Taala bizi namaz menen sыйлуу kıldı. Peygamberimiz aytat. Bir perişte var, al Allahu Akbar degen boyunca kıyamatga çeyin al kıyamda gana turat. Al rükû kıla albayt dedi. Allah anı kıyamga turasın sen degen al kıyamda turup atat. Namazın kıyam. Kıyam degen düşünürsünüz de namazda tik turu. Dağı bir perişte var. Al Allahu Akbar dep sajdaga rükûga bargan boyunca alı rükûdan başını kötürelek. Kıyamatga çeyin turat dep atat. Dağı bir perişte var. Sajdada turat Allahu Akbar dep. Al sajdadan kötürelek başın. Alar kıyamat bolgondo kıyamdagısı kolun boşatat, rükûdögüsü başını kötürüp, sajdadagı orundan turat. Ana nimine deyt? Ya Rab, ma abadnaka haqqa ibadetik de uyalaşat deyt. Ey Rabbim, sen talap kılganday biz saga ibadat kıl albay kaldık dep uyalaşat dep atat. Kara alar Allah namazgı buyurup namazga turguzgandan başlap kıyamatga çeyin sajdada turgandары var. Biz sajdan ayba tez kılıp atpayızbı? Be namazdığımız eşterse emes bolup kaldı çındap aytkanda. Kede namaz okup atkan eje be namazların aldında uyalıp eş jawap turlaçı men namaz okup olayın dedi. Bирок be namazlar uyalbay oturat oşol jerde. Kara. Be namazlar uyalbay oturat sizler menen bir kabinada çornay kassага barганыңарда. Arasında 2 namazga neje var, жеңи бар, алар уялып, bir бурчка бар намаз окушат да. Негизи өзү беркилер уялыш керек болчу. Андан кийин kimдин sıfatı? Andan al Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin sıfatı. Uyalı bizim peygamberin sıfatı. Peygamberimiz şunçalık uyalçak bolgon deydi. Kanday uyalçak bolgon dese, al Peygamberimiz. Uyalçaktık uşunçalık bolgon, küyösünün üyünü nike kıyılıp, göçürülüp, göşөгөнүн артында турган али үй жумушуна аралаша элек жаңы кадам таштап келген келиндин дагы уялуусунан катуураак болгон. Ошо келинди чык тез сүйлөп тарсап туруп кызматын кыла бер десе, бир жерде сүзүп алат. Кире чыгып турган эшикти билбейт. Тияк өйдө төмөндү билбейт. Ушунчалык уялчак болот. Ал ушунчалык уялчак жада калса өзү никеленип тийип аткан күйөөсүнөн уялат. Peygamberдің uyalысы алардан да көп тереңеле деп атат. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem үйүнө сахабалар келип калды. Анткени алар ойлочу. Peygamberдің үйүнө бара берели. Тияк бияктан келген зияратчылардын алып келген анча-мынча нерселери менен тоюнуп алабыз дечү. Бирок Peygamberдің үйүндө андай нерсе жок эле. Бир күн Peygamberдің үйүнө ошондой сахабалар келип калды. Peygamber ordunan turup mına 2 butunun 2 ayağının uçu menен mıntip basıp bat-battan kızmat kılıp attı. Sahabalar aytты. Ya Resulallah, ey Allah'ın elçisi,
Biz аябай ыңгайсыз абалда калып атабыз. Өтө ыңгайсыз абалда калып атабыз. Siz otursanız bizden biri kötürüp hizmet kılsa dediler. Peygamber aytты, "Жок, отургула." Анткени конок келгенде аларга периште хизмат кылып атат. Хизмат кылып аткан периштелердин алдында мен отуруп алуудан уялып атам деп туруп хизмат кылган. Пайгамбар башы менен. Субханаллах. Карабайсызбы, кандай сонун. Биринчи ал Аллах Тааланын сыпаты, экинчи ал периштелердин, үчүнчү ал кимдин? Пайгамбарыбыз Мухаммад sallallahu aleyhi ve sellem'din sıfatı. Bul dünyadagi uyalçaqtar erten uyalçaqtar menen bolat ahirette. Şunu bir bilgile. Bul dünyadagi betbaqtar erten betbaqtar menen bolat tozokta, Kuday saktasın. Oşal sebepten uyalçaqtardын жамаатына кошула бериң. Uyalçaqtардын үйүрүндө, алардын тобунда, алардын жамаатында боло бериң. Uyalçaqtардын үйүрүнө кошулуң. Uyalçaq болуң. Kızınızды, uğuluңuzdu uyattуулукка үйрөтүң. Uyat болот. Андай кылба дейбиз. Өзүн негизи уят деген сөз, ыйман деген сөздүн эле бизге түшүнүктүү болгон синоними. Антоним эмес, синоними. Синоним сөздөр болот го, бир сөздү экинчи сөз менен мынтип түшүндүргөн. Мисалы, ыйман деген сөздү уят деген сөз менен түшүндүрсөк болот. Ыймандуу деген сөздү уяттуу деген, ыймансыз дегенди уятсыз деп түшүндүрсөк болот. Анткени пайгамбарыбыз эмне деген? Innal iman wal haya qurana. Ыйман менен уят экөө жакын, ынак, эгиз. Ыйман менен уят экөө жакын, ынак, ушунчалык ынак бири-бирине жакын. Fa iza dhahaba al-awwal dhahaba al-akhar. Эгерде ушул эки ынактын бирөөсү эле кете турган болсо, экинчиси аны ээрчип кетет деди. Ыйман эле кете турган болсо, анда уят кетет. Уят эле кеткен жерде ыйман да кетип калат деп атат. Көрдүңүзбү? Уят ал ыйман деген сөздүн синоними, түшүндүрмөсү. Жакшылап билиң. Уяттуу бол дегени ал ыймандуу бол. Уялбайсыңбы деген ал ыйманга келбейсиңби? Уялсаң боло деген ыйманга келсең боло деген түшүнүк эле. Уялып аткандар алар ыймандуулар. Уялып бети башын жаап аткандар ал Аллага ыйман келтиргендер. Уятсыз болуп аткандар, демек алар ыйманда аксап аткандар, ыйманга келе элек чындап. Эмдиги чекти жоолукка кире албай аткандар, демек алар дагы деле ыйманда аксап аткандар. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам сахабаларына истахюл хая, истахю миналлах хаккал хая. Аллах Тааладан уялганыңарда чегине жеткире уялгыла деди. Пайгамбар ушундай деди сахабаларына. Уялганыңарда Аллах Тааладан, эгер мен Аллахтан уялам десең, анда ошол уялууну чегине жеткирип уял деди. Пайгамбар сахабалар эмне деди? Я Расул, куллуна настахи валхамдулиллах. Аллахтын элчиси, Кудайга шүгүр. Кудайга шүгүр. Биз уялып эле келатабыз. Уялып жашап атабыз деди. Биздин түшүнүгүбүздөй түшүнүштү окшойт да. Мен ушун түшүнөм, бирок сахабалардын түшүнүгү бизден албетте бийик. Пайгамбар аларга түшүндүрүп, "Лайса залик." Силер уялып аткан уялуу ал мен айтып жаткан деңгээлдеги эмес деди. "Валакин ал-истихя мин ал-хаккал хая." Бирок угуп койгула. Уялууну, Аллах Тааладан уялууну чегине жеткирип уялуу силер ойлогондон эмес, же силер уялгандай эмес. Угуп тургула, кандай болот? Ан тахфаза ар-рa'са ва ма ва'a. Башыңды жана башың камтыган мүчөлөрдүн барын арамдан эле сактасаң, мына ушул уялуу деди. Башыңдын өзүн жоолук менен жабасың. Башың камтыган эки көз бар, эки мурундун эки таноосу бар, эки кулак бар, ооз бар. Ушунун баарын арамдан сакташың керек. Көздү арамга тиктегенден, кулакты арамды уккандан, мурун арамды жыттагандан, тил арамды оозданып жана арамды сүйлөгөндөн сактансаң, демек уялуунун чегине жеткирдиң. Wal batna wa ma hawa. Курсагыңды жана курсакка илешип турган нерсенин баарын сактасаң, анда сен уялдың.
Құрсаққа арам нәрсені жебеш керек. Құрсаққа илесіп тұрған нәрселер зинаға барбаш керек. Субханалла. Анткени пайғамбарымыздан, я Расулалла, айтыңшы. Инсанды тозоққа ең көп кіргізе тұрған қайсыл амалдар деділі пайғамбар әжуафән деген екі көңдейші. Bir oz, bir жыныстық мүче деді. Шүлі көті жоққа тартат деді. Мана. Ошал себептен құрсағыңды, құрсаққа байланышып тұрған нәрсенің бүт барын сақта, демек сен Алла Тағаладан ұялдың. Өлімді, анан өліп жерге көмілгөнден кейінки дененің чирип кетүүсүн көп есте, сен Алла Тағаладан ұялдың. Шындап, апалар, қағылайын, ежелер, жеңелер. Егер мұны ол дүние ұшыл бойынша тұрып, тақыр дүниеден өліп, же башқа жаққа көчіп кетүү болбогондо, көп нәрсени жасаса болмокта инсан. Туурабы? Жасайын дейм го, коркомда дегендер бар го. Ал кимден коркуп атат? Эмнеден коркуп атат? Кудай Тааладан коркуп атат? Эртең мүрзөнүн ичиндеги сурак суолдон коркуп атат. Ошону айтып жатат. Өлүмдү эсте, анан эртең эсеп кысапты мүрзөнүн ичинде чирип азапталууңду эсте. Анан Кудай Тааладан уялганың ушул деди. ومن أراد الآخرة ترك زينة الحياة الدنيا. Ким ахиретке камылга кылса, ал бул дүйнөдөгү сулуулук менен кооздукту кол шилтеп кое берет деди пайгамбар. Субханалла. Ким ахиретке камылга кылса, анда ал бул дүйнөдөгү сулууланып, ажарланууну, өзүн оймоктой кылып, жасалма сүйлөгөндү, ажарлуу келбетин мындай тигине мындай кылганды, жөн мындай кол шилтеп таштап коет. Мен кимге жасанып атам өзү деп. Сулуулануу ал мүнөздүн сулуулугу. Сулуулануу ал адеп ахлактын, имандын сулуулугу. فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياء. Менин айткандарымды толук жүзөгө ашырган инсан ал Аллах Тааладан чындап уялууну чегине жеткирип уялыптыр деди пайгамбар. Ошол эле мынеке. Башты жана баштагыларды, курсакты жана курсакка тийиштүү болгон нерселердин баарын арамдан сактайбыз, демек Аллах Тааладан уялдык. Ушул эле. Эң оңой ушул. Ошондой кыла албай атабыз да. Жолук салынып, узун кийинип, бирок бөлөк салак болуп бийге түшкөндөрдү жакында көрсөттү мага бирөө. Ушундай болобу деп. Мен телефон колуман түшүп кете жаздады жанагыны көргөндөчү. Мен баягы жарым жылаңачтардын ошондой бийге түшкөнүн көрбөпмүн. Бирок жолукчанын ошентип айран тайраң болгондорун же ошо жылаңач бирөө оронуп алып кийимге түшүп атабы? Айтор көрсөттү да. Этият болуш керек. Абдуллах ибн Умар, Hazrat Умардын уулу Абдулла. Өкөтең сахаба, атасы да, баласы да сахаба. Пайгамбардан риваят кылды. Пайгамбарыбыз: "Мен жарра thawbahu khuyala lam yanzur illahu ilayhi yawm al-qiyamah." Ким кийимин текебердиктен улам узун кылып жер чийип кийине турган болсо, Аллах аларга кыямат күнү мээрим назары менен тиктебейт деди. Ошондо Умму Салама энебиз: "Факайфа яснa'на an-nisa bi-dhuyulihinna." Ya Rasulullah, анда аялдар этегин кантсын деди. Ya Rasulullah, анда аялдар этегин кантсын деди. Азыркы сиз айтып жаткан хадис бул эркек аялдарга бирдей да. Этек деген ушундай. Эркектердин шымынын түбү. Не дейбиз аны биз? Пайча дейбиз. Эми пайча дегенди сиз түшүнүп атасыз да. Аны башка жак пайча деп түшүнбөйт эми, ошону не дейбиз? Шымдын багалеги, этеги дейбиз. Умма Салама энебиз айтты. А эркектердин шымынын багалеги ошол пайчасы, а биздин кийимдин этеги. Жер чийип атпайбы, я Расулулла? Биз кантебиз? Деп Умма Салама энебиз пайгамбардан сурады. Пайгамбар эмне деди? Юрхина шибаран, бир сөм жогорулатсын деди. Бир сөм болгондо бул канча болуп калат? Демек аялдардын кызылашыгынан жогорурак болуп калат. Шундайбы? Аялдардын кызылашыгынан жогорурак болуп калат. Пайгамбар эмне деди? Идан танкаш aqdamuhunna. Анда буттары көрүнүп калат кызылашыктар деди. Кара, Умму Салама деп жатат. Кара, пайгамбардын ордундагы аялдардын өзүнүн денесине ушунчалык бышык экенин айтат. Дароо пайгамбарга жооп берди. Анда кызылаштар көрүнүп калат деди.
Bizdikiler baganda o yes. Payg'ambar bir so'm qilsa, buyog'idan o'kim o'zim 2 so'mni, ikkinchi so'mni qo'shsam, qiylalar qisqarib ketadi ekan. Biz o'zimizga o'zi sotmoqchimiz. Chin. Bir ustozdan bir narsani so'ragandan keyin yo'lda ketib bartib shunday dedi, demak, aqlga solganda buyog'i bunday bo'ladi ekan, bunday bo'ladi ekan, aha deb aylinga kelgechekti bir qarish qisqartib berasan. Qanday bo'lmosh kerak? Payg'ambarim ne dedi? Ma'qul. Anda o'shondoy bo'yicha qalsin, bir ondan qisqarmasin dedi. Demek oşol uzargan boyunca kaldı sizlerge. Kıskartılgan yok, uzargan boyunca kaldı. Yer çiğgen boyunca kaldı. Kıskarmaş gerek. Ummu Salame enebizden uyalıp atkanı bu. Bir söm kıskarıp koysanlar, yerdeki najasatga tiybesin dediler. Anda al. Ummu Salame enebizden najasat oylagan yok. Ummu Salame enebizden özünün kızılaşığını oyladı. Görünüp kalat da dedi. Subhanallah. Eğer najasatты жолдогу балет нерселерди эске ала турган болсок, анда мына мен кийип тургандай эле костюмдай кылып кийип алышыңар керек. Чачырайт деп шылтоо кылып. Этектин узуну силердин ыйманыңардын бекемдиги. Этектин узуну дененин тосук болуп турушу Аллахтын ыраазычылыгы, анан Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям шафааты анын аркасында Пайгамбардын колунан ичсек такыр чаңкыбай турган Каусар суусунан уртуу. Ушул. Эмнеге анткени уялуу. Уяттуулук бар, намыс бар. Ата ибн Аби Рабах риваят кылып атат. Ата ибн Аби Рабах мындай деди. Мага Абдуллах ибн Аббас бир күн жаныма отуруп, "Ала урика имраата мин ахлил жанна." Сага ата досум, мунабул биз жашап жаткан заманда тирүү басып жүрген бейіштік біреуні көрсетейінбі деді. Subhanallah. Мен деле қызығат элем да. Кантип басат экен, кантип отурат экен, ошо басып отуруп мен да илешип, ошо окшош бир бейишке кирип кетишим керек деп мен деле қызығат элем да. Туурабы? Азыр мындай да, интернетте эмне эң көп көрүлөт? Билесиңер эмне? Айткылачы, интернетте эң көп көрүнгөн эмне? Устаздардын сабагынан ичинен эң көп көрүлө турган сабак кайсылар? Мынтет. Жок, адамдар намаз жөнүндө көрбөйт азыр. Адамдар тез байыта турган дуа десе дың. Ой, өткөндө сурадың беле? Жөнөтүп койдум, сен нарка жөнөт деп тез байыта турган. Анан төрөбөй жүргөн келиндер болсо, гарантиясы кепилдиги менен экен, ушуну айтсаң, ушуну ичсең нак төлөйт экенсиң. Жing кетет. Кара. Ушундай нерселер кызыгып калган. Инсан бу дүйнөдө пайдалана турган нерселерге кызыгып калган. Анан ар бир инсандын өзүнүн, мисалы, аялдар мындай болуш керек деген аял көрбөйт эч качан. Жаман катып айтып тура. Өлө, көрбөй эле койбой дейт. Көрүп алган өзү. Ошо сабакты. Мейли көрө бергө, бирок көрбөшүң сунуштайм деп коет дагы досуна. Чын ушундай дейт. Мен көрдүм, мен эле айтып берейин. Короче, мындай дептир. Өкөбүзгө туура эмес экен, ошону кылбай эле кой. Билбейм, кыласың, кылбайсың, өзүң ишиң деп коет аны дагы. Чын. Анткени адам өзүнүн бетине айтылган кемчилдикти жактыра бербейт. Мактап туруш керек. Аялдарды макташ керек. Силердин таманын арасында бейиште ошол күнү мунундан басып жүрүп, далке жаннат үстүнө кетип аткандай болот. Ал мини юбка менен кетип барса дагы жаннат үстүнө кетип атат. Жок, андай эмес. Андай эмес. Болгондой айтыш керек да. Ата ибн Рабахка Абдуллах ибн Аббас тирүү мына азыр экөөбүз жашап жаткан ушу доордо, азыр ушу жылда, ушу күндөрдө тирүү мынтип басып жүргөн бейиштик бирөөнү көрсөтөйүнбү деди. Анан эмне деди? Бала. Көрсөтчү деп мен да ушунчалык кызыгып кеттим. Кандай болот экен? Ким экен ал деп дароо эле ошол каерде отурат экен, кантип басат экен, кантип жашайт экен деп ушунчалык тамшанып кеттим. Мага Абдуллах ибн Аббас жөн эле сөмөйүм эмес, мынтты. Мына башы менен мынтты. Хадихил мар'ату савда. Мына кара денелүү аял деди. Мына баш менен ушинтти. Сөмөй менен көрсөткөн жок. Хадихил мар'ату савда. Мына бул кара денелүү аял. Биз айтканда негир.
أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت إني أسرع وإن أتكشف. Bir gün uşul ayal biz peygamberin yanında otursak kelip ya Resulallah mende talma oğru var. Mende talma oğru var. Köptön beri kıynalıp kettim. Akırkı gündörü oşol talmam bat-battan karmap kala turgan boldu. Keyde tilimdi tiştep, ozumdan akkög çıkıp kalat. Kaçan özüme kelgende ozum burdumda arçıp, anan kıyılığa çeyin gengirep oturup özüme kelgende basıp ketem. Keyde üyde bolat, keyde göçüde bolat. Keyde namazda bolat dedi. Kıynalıp kettim yarasa, canga battı. Namazımdı başlap, ayağına çıkpay sulap jatkanım esime gelip, namazım bütpey kalgan turbay betip, kayradan darat alıp gelip, dağı başlayayım. Tamak jep atıp, dağı üşendip kalamın. Bas baratıp düşün oğlum. Ya Resulullah, dua kılınçı, Allah Teala'dan dua kılıp beriңçi, Allah bana şifa versin. Sizin duanız makbul da dedi, kabul da dedi. Peygamber darı ekin nerseni darı aytты. Dua kılayın, Allah Teala'm şifa beret dedi. Suyun ketti ayal. Dua kılam, Allah Teala'm şifa. Takır uğruvaysın. Takır uğruvaysın şunu bir bilgin. Kepildik benim. Dua kılam hazır ayagaysın. Takır uğruvaysın. Bir ekinci ağı da var dedi. Dua kılbayla koyayın, uğru öte ver, ordunu beyiş bulat sana dedi. Subhanallah. Dua kılbayla koyayın, uşunun çıdaysın be dedi. Bürok orduna beyiş talasın dedi. Cennet talasın orduna. Cennet talasın dedi. Tarazal yok onu. Kimisi dedi. Yema ança adamlar var, biles bu şunday. Men bir 5-6'sında güvö boldum da, baykuş ayba kıynalat. Janında oturup men terdep ketem da, kıynalganımdan. Dua kılasın, ıylaysın, arkasından taptaysın, bolboyt da. Oru. Esine gelgenden kayra, Allah'a şükür. Kayra özüme geldim ha. Şu boyunca ölüp kalmadım. Şükür, Kudayga şükür dep, kayra men menen süйлöşüp, kayra oňdan tüzlenip ketken adamlardı gördüm da. Oşol ayal, Peygamberimizden dua kılbayla koyayın. Uşul oruna çıdaysın bu, sabır kılıp. Jıyıntığında kıyamatta beyişke giresin, tüz giresin dedi. Bayak ayal orundan turdu. Turup, ekinsini kabul kıldım dedi. Ekinsini kabul kıldım ya Resulullah. Orundan turup, ket bartkandan keyin, kıyla jerge bargandan keyin kayıttı. Sahabalar, Peygamberlik deydi, jana ayaldık deydi. Sahabaların içinde bir oy payda oldu. Bul kayıttı, oyundan kayıttı. Bul hazır gelip, ya Resulullah men birincisini Allah'a tokşoyum. Şu dua kılıvere tokşoyuz. Dep hazır kelet. Oşendip kelse kerek dep turganda al ayal keldi. Ya Resulallah, men oşol ekincini kabul kılgan boyunçamın. Oşol ele men kayıtıp gelişim başka nersede. Birle suranıç. Bir dua kılıp koyos bu. Ankeni ança mınça jerde jığılıp kalganda eteklerim kötörülüp abiretlerim görünüp kalbasın dedi. Kara emi, uyalıp atkanda kara. En mıktı makiyaj oşonu kolup atat. En kımbat makiyaj oşonu kol. Peygamber aytdı, albatta dua kılamın dep, kolum büyük kötörüp durup, Allah'ım abiretlerin hiç kaçan uyattığı jern eskasın görsetpe, jabuk boyunca bolsun dep dua kıldı. Kıska dua kıldı. Ayal suyungan boyunca gözünün yaşını köldötüp, uylagan boyunca ketti. Sahabalar aytat. Abdullah ibn Abbas jana başka sahabalar aytıp atat. Allah'tan ısın men ant içip aytabız. Biz bazardan kire verişinde, çıga verişinde, jebir jaka barajaktan jolдун chetinde oşol ayaldın jığılıp jatkanын körçübüz, ozdan ak köök çıkıp. Bирок bir da müçösü görünbey jabı turganı göretlek deydi. Kara. Orup kalganda dagı uyattığı boyunca namısım menen, uyatım menen jatayınçı dep surangan oşol boyunca katlı. Oşentip öttü dep atadı. Orup atkan ayal. Orup atkanda insan kандай bolot? Açılıp kalat. Kiyimler kötörülüp kalat. Operatsiyaga kirgende kiyimler dırday jalaňaç kiresin. Mına. Bul ayal esim oop jığılganda dagı etegim öýde kötörülbesin dedi. En kımbat makiyaj şunuky emesmi? Mına şol sırtı kara deneli ayal. Lakin kalbuha abyad. Bирок jüregi ança-mınça insanların jüreginden ak jana tunuqrak. Denesi kara bolgon menen. Qad tasbir alal marad
Оорусуна сабыр кылды. Пайгамбар айткан сөздөн кийин. Валакин ла тастати ас-сабр ала хатшил хая. Бирок уяттын кетишине сабыр кыла алган жок. Кара, ошол сабыр кыла албагандык үчүн дуа кылып коюң, этегим көтөрүлбөсүн, мен ооруп жата берем деди. Айыгып кетейин деген жок да. Анткени оорунун жыйынтыгы ал үчүн сүйүнүчтүү эле. Ал эмне эле бейиши эле да. Азыр кыздар никеленип турмушка чыгып атканда махыр жөнүндө түшүнүгү өтө күчтүү болуп калды булардыкы. Жада калса тең туш достору менен бир медреседе таалим алып атса, ошол жердеги устазалардан, анан өздөрүнөн мурда турмушка чыккан кыздардан махрыңа эмне алдың деп сурайт. Анан ал айтат: махрыма ушундай нерсе берди дейт. Анан алар айтат: iPhone 16, анан не? Pro Max. Pro'su некен? Pro'su чоңураак болсо керек да, Мен ушул жерден кыздардын кулагына күмүш сырга дейм. Бир кыз сурайт, iPhone сурайт. Анын кыздын баркы iPhoneчолук эле. Ар бир инсан өзүнүн салмагына жараша нерсе сурайт. Бир кыз бар, ал машина сурайт. Чын? Бир кыз бар, ал үй сурайт. Акча сурайт, ар нерсе сурайт. Ар кандай нерсе сурайт. Мага жакында бир кыз келди. Нике кыйдырабыз деп. Отурабыз. Махр чечилдиби десем, чечилди деди. Мен азыр айтам деди. Ал бала кыздын оозунан андай махр уга элек экен. Кыз айтпаптыр. Ичимде менде жүрөгүм шу дей түштү. Кыз жигиттин анткени кийинип турган жупунураак эле, ушу кыз сал кымбатыраак айтып, бир олдоксон кылбаса экен деп жүрөгүм бир шу деди. Кыз айтты: "Кандай махырың, кызым?" дедим. "Мага Куран жаттатсын" деди. Ушул эле. Мага Куран жаттатсын, мен ушуга ыраазымын деди. Кийим болсо болсун, болбосо керек, бирок мага Куран жаттатсын, менин махырым ушул болсун деди. Кара. Бирок ал Куран жаттатсын дегендин аркасында чоң сөз бар эле да. Андан жөндөн жөн айтып койгон жок да. Ал ар кимден эжекелеринен сурап алган. Мен мынтип карап туруп анан кантип Куран жаттатат? Демек, Куран жаттатсын дегени мага шарт түссүн. Ыңгайын келтирсин. Убакыт бөлсүн. Кыйтыр экен. Оор жумуштардан мени бошотсун. Уй сабайын. Малдынасын тазалабайын деген түшүнүк эле да. Анын аркасында жык сөз бар. Ал жигит айтты: "Болду" деди. "Кудай кааласа" деди. Жаттатабы, жаттабайтабы билбейм, айтпай. Сонун. Мага ушул жакты. Караң. Анан эми азыр бирөө үй сурайт, бирөө телефон сурайт. Ушул мода болду. Сурабагыла. Телефон эмне кыласыңар? Телефон эмне кыласыңар? Мен айтып атам. Эмнеге азыр мына балдарга, ушу кичинекей наристелерде алаксытуу үчүн апасы телефон берди. Ошону шинтип көрүп отуруп, телефондун ичиндеги каармандарга окшото баштады өзүн. Ошого окшоп сүйлөйт, да дейт, не дейт, ха хи деп ошентип ойноп калды. Ушундай болуп атабы? Болуп атат. Сиз балаңызга телефон берген жоксуз, ушуну бир билиң. Сиз балаңызды телефонго берип койдуңуз, утулдуңуз. Сиз мына телефонду балаңызга берген жоксуз, сиз балаңызды телефонго берип койдуңуз. Эмнеге мисалы? Мынеке. Эмнеге сиз жанында турасыз дагы, телефонду бербесеңиз ыйлап атат. Анткени телефон сизден да кымбат болуп калган. Бала үчүн. Анткени сиз жанында турасыз да, сизди көрүп, жыргап чайчыш керек эле да. Сиз телефон караганда балаң үчүн арзансыз. Аябай арзанга баланып калдыңыз. Сиз өзүңүздүн энелик, апалык тарбия мээриңиз менен балаңыз менен кызыңызга, небериңизге өтө кымбат инсан болуп жашашыңыз керек. Уялчакты Аллах Таалам Кур'анда мактаган. Өтө күчтүү мактаганда дагы. Өтө күчтүү мактаган. Анан туш кылганда дагы өтө мыкты пайгамбарга туш кылган. Субханаллах. Иншаллах ушул уялчак эне, уялчак апа, уялчак жеңе, уялчак жубай карындаш кыз болуп жүрүп, сиз али узакка чейин аңыз кеп, устаздардын тилинде сабак катары сүйлөнө турган аял боюнча калың. Ушу уялчактыгыңыз менен.
Qarap turing endi. Qur'onga yaxshilab nazar saling. Qasas surəsinin 25-ayəti. Uyga barganda bir körüp qoyun. Barby qotoruğa? Qasas surəsinin 25-ayəti. Esingizdə qalsın. Estağfirullah. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء. Sadakallahu aleyhi. Şu жерге şeyini okup durayın asır. Musa peygamber uruşup жатқан iki kişini ajratıp ve koy dep atıp uruşup жатқан iki kişinin birisi Musa peygamberдің qavmынан, ekinçisi başka qavmda bolğandygy üçin, koysaň sen nege bu kasıp otasың dep mıntip kolu menen arkını türtkönde al jığılıp kulap barıp başı taşga tiyip ölüp kaldı. Boldu. Ajratıp atıp şunda koy dep atıp ökönü. Anan anı oşal жердин qavmu tuğanına boluşup mununu öldürüp koydu dep jalajap, anan Musa peygamberdi öldürүүгө kamınıp anan oşal şardın kalanın eli japırt çıktı. Anan Musa peygamber oşol qavmın arasından tez şahardan kaladan çıkıp ketin, sizdi öldürүүгө kamınıp kaldı degenden Musa peygamber tün jamınıp çıkıp ketti. Kaçan gana Madian degen жерге kelgende anan gün çıkıp kıyla ısıp kalgan, kıyla jol жүрdü bir 3-4 gün. Anan gün götörülüp şaşke bolgan mezgilde, bizdin sizmen şaşke bolgan mezgilde şahardın başındağı çoğun taşlar menen jabılgan kuduktun oozun çoğun güçlü jigitler gelip açat eken dagı gezeke turgan el bakandap alıp kelgen çakasına tolturup tösün, atın, eşegin, uyun, koyun büt bарын koro aydap kelip sugarıp aydap kete beret eken. Oşol jerde iki kız muna ol jamaatка koşulbay tiyakta ошентип turuştu jer tiktep. Tiktep oturdu bayqap Musa peygamber. Bары kanışınça su içip kanıp, malın da kandırıp sugarıp, çöçöktörüne idişlerine suunu tolturup bütkönden keyin kara taşты kayradan momун tep sürüp jabap turup ketip kalıştı. Кезектин arkasına turgan uyalçak iki kız kele alбай kaldı, anan su ala alбай kaldı. Anan Musa peygamber akırın kelip kimsiңер dedi. Kimsiңер dedi. Alar ne dedi? İnne abana şeyhun kebir. Bizdin kartaygan atabız var. Al bul жерге kelip su alıp bermek dursun kele alбайт dagы. Ушунчалык kartayып жашына жетип kaldı. Muno taşты alar bizdi мыскылдоо үчүн жаап койду. Biz daim ошентип судан артта калабыз. Алардын төгүн чачынындагы көлчөкө чукурларга толуп калган суусун акырындык менен ылай калантпай мынтип, муну чөмүч кашыгыбыз менен чакабызга жарым кылып болсо да алып кетебиз. Анткени атабыздын даараты менен тамагыбызга ушул жетет dedi. Кара, сөздү карап койгула. Musa peygamber карап туруп, bir rivayatta bir urgan дейт, bir rivayatta bir tepken дейт. Bir kança metrге чейин учуп барган таш. Ошончолук күчтүү болгон. Ушунчалык күчтүү болгон. Өтө катуу урган экен ташты ошо сөздү уккандан кийин. Байкуш ошол эки кызды ошентип кордойт экен dedi. Su alып берди. Чакаларына su alып берди. Алар бакандап көтөрүшчү. Анан su alып бергенден кийин ошол эки кыздын бирөөсү ордунан туруп, мынабул etегинин кийиминин этеги менен Musa peygamber кармаган чаканын сабын мынтип арчып туруп, анан бакан илди. Ya, bizdikilер болгондо мына ол жерге баягы кыз отурду беле? Bir отуруп ала берейинчи. Дейт элек да мисалы. Таквалык тарап кой. Кетти. Кеткенден кийин Musa peygamber тетигиндей жерге кара ташка барып сөйөнүп, көлөкө кылышында отурду дагы, Allah'ım, sen maga kılgan jakşılыгыңа дагы да muhtajмын деп Musa peygamber dua kıldı. Ошол себептен Musa peygamber ушул дуасын kimdir бирөөгө жакшылык кылгандан кийин ушул дуаны окугула деп атат. Текеберден кетпегиле. Биз кичине эле жакшылык кылып койсок, жакшы болду. Жакшылык кылдымбы? Өз жаман текеберсен бирөөгө bir курбанды союп берип койсоң, уллам эле, али курбанды кесиң деп. Деп кийинкисин да тебересиң да.
баягы курбандык дегенде уккысы келбей калат го. Дагы айтат ана алигини деп. Кара. Муса пайгамбар ошол эки кызга кылган жакшылыгын милдет кылбаш үчүн тетиги ташка барып, Аллахым, мага кылган жакшылыгыңа мен дагы да муктажмын. Ушундай жакшылыктын ээси кыл деди да. Анан ошентип отуруп калды. Көп убакыт өтпөстөн анан эки бир туугандын чоңу келди. Эжеси келди. Мынтип атат. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء. Муса пайгамбардын карап отурган тарабынан бир кыз этеги менен оозун жаап жер тиктеп келди. Сүйлөгөндө Муса пайгамбарга угула турган жерге гана токтоду. Кара, сүйлөгөндө ал кыз сүйлөгөндө Муса пайгамбар уга турган жерге гана токтоду. قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. Bizge sual perip kılgan jardamыңыздын акысын атам берүү үчүн сизди чакырып атат деди. Анткени чакалар мелт калып сууга толуп барганда атасы: "Кызым, бул эмне болуп кетти? Эмне карамат? Кантип алдыңар сууну? Күнүгө чаканын түбүнө гана келсилер. Эмне болду?" деди. Анан эки кыз айтты: "Ушундай. Чакыргыла анда" деди. Эми биздикилерден бирөөсүн ошем чакырып келсин. Жакшы болду. Тааныша албайлыбы? Атың ким? Канчанчы жылкысың? Ушердиксиңерби? Биздикилер ушундай. Муса пайгамбар дароо ордунан турду дагы, баш ийкеп туруп, отурган жеринен айланып туруп, ошо кыздын турган жеринин аркасын өттү. Анткени багыт ошол жака карап кетиш керек эле да. Кара. Кыздын аркасында жүргөн жок, кыздын алдын өтүп алды. Кыз сол колуна корголдой болгон таштарды үйдү дагы, анан угуза турган кылып, мен ырыткан жака гана буруласың деди. Биздикилер болгондо: "Охо, айлыңар сонун экен, а? Охо" деп жанаша басат эле да. Оңго бурула турган болсо, кыз ташты Муса пайгамбардын оңуна ыргытты, ал оңго бурулду. Түз кете турган болсо ырыткан жок. Солго бурула турган болсо солго ыргытты. Ошентип үйүнө алып келди. Субхан. Бул эмнеден? Хашма, уялуу. Жакшылап угуң. وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. Качан гана келип Шуайб пайгамбарга ошол эки кыздын атасына баштан өткөн окуяны айткандан кийин коркпа, сен өлтүрө албайт эч ким. Сен биле бер, чоң коркунучтан кутулдуң. Алла Таала дуа кылабыз, сен ал залымдар эч нерсе кыла албайт деди. Эми субханалла. Кызыктын баары ушул жерде. Кандай кылабыз? Деди эле, экөө сүйлөшүп отурганда карагыла. Ошондон ислам динде кыз эгерде бир жигитти жактырып калса, уялып эле деп эле жүрө бербей, бирөөдөн айттырыш керек. Мен ошону жакшы көрөм, макул десе турмушка чыкмакмын деши сунна бул. Деп эле жүрө бербей. Айттырып бергиле эгерде жакшы көрсө, анан бирдө эле чыгып албагыла да көчөгө. Жазып. Бул дегени кыз эгерде бир жигитти жакшы көрүп калса, ошого айттырганга акысы бар, сунна. Түшүнүп атасыңарбы? Эки кыздын атасы Шуайб пайгамбар айтып атат. Айтууга караганда ташты ыргыта тепсиң. Кыздар айтып келди да, өтө күчтүү экен деди. Муса пайгамбар жөн отурат. Эмне деди Шуайб пайгамбар? Кыздарым бой жетилген. Бирөөсүн сага берейин деди. Дароо ошо баштадым неке. Бирөөсүн берейин, күйөө бала кылып алайын. Муса пайгамбар жөн отурат. Кыз эшиктин бурчунан: ата, күйөө бала кылып алсаңыз болгудай, анткени өтө аманатка бекем, күчтүү экен деди. Субханалла. Айтып атат да, аманатка өтө бекем, анткени ал таанышкан жок да, анан өтө күчтүү экен деди. Көрдү да, күчүн көрсөттү да. Дароо айтты атасына. Болду деди. Анан эмне кылды? Ошол жерден анан эми мен сени күйөө бала кылып алайын деди.
Бирок bir şart menen. 10 yıl maga kızmat kılışın kerek mine olacak dedi. 10 yıl küçüküye dep koyat ko bizde. 10 yıl mence kızmat kılışın kerek bir şart. Al kaysi şart dediler. Kızımdın uyalgandığının aksı şul bolsun dedi. Allahu Ekber. Karagıla. Kızımdın uyalgandığının aksı mahırı uşul bolsun 10 yıl kızmat kıl dedi. Mahır al sululuk emes. Mahır al boyun uzunluğun emes. Mahır al makiyajdan вообще sonunda emes, kımbatında emes, boyaktordan. Bay kirpikli mında kayırılganda emes. Mahır al kızdın namusuna uyattığılığına jaraşa çeçiledi. Uşal sebepten iPhone surab agıla dep atam da. Uyalıp tursaňar, iPhone'dan da kımbatda Allah Taala öz tuş kılat sizlerge. Şunu otasыңarбы? Ayaldın namustuğuluğu, kızdın öte uyattığılığı emne oldu? Allah Taala uyalçak kızga Musa peygamberdi tuş kıldı. Kara, Musa peygamberdi tuş kıldı. Uyalçak boluş gerek kız. WhatsApp'tan bana bir jönetdi ustazımdan uqsaňyz dep. Şu qaysı tarapdan jönetken bir çoň enesi kızna aýtdy. Da jigit menen çygyp süleşkende aýtsa, degen ha? Ne deyibergen palan gezen dep süyleme depdir. Oşo palan gezen bizde var da şol. Bu tuşlukta palan gezen degen söýler bar. Oşol çoň ene kızın uyattуулukka tarbiyalap atat. Süylebe, iyi de oturuver dep atat. Nege dese, senin kim ekeningdi tilin özü jarıyalap koyat dep atat. El-lisan yukhbir anid damair. Til insandın kim ekenin yürekdegi nerseni büt barın jarıyalap koyucu poçtalyon bol. Tilinge çıksaň, uyattуулугуң saktalat. Tilingdinle jügönün boşatıp yürsen, kim ekenin açılıp kalat. En kımbat makiyaj özü ayaldın uyattуулугунда. Siz uyalsaňız, kızlarınız, baldarınız uyalçak bolat. En iride siz uyalçak bolun. Siz uyalçak bolun. Biz misal mineke, uşul topu menen namaz okuyalam. Kerek bolsa jalanbaş okuyalam. Jalanbaş okusam, hiç kim jalanbaş oku dep aytkanга akысы jok, ankeni jalanbaş okuyalam. Ansız dile biz hajga umraga barganda erkekler büt kiyimden çeçinebis, eni nerseni uranabız, jalanbaş namaz okuyuz. Eger oşol jerde kiyip okusak, namazыбыз bolboyt. Umrabızdagy misal buzulup kalat. Asiler umraga barmaktan hajga barsaňar dagı uşul bolup kaytyp kelesiňer. Çeçingenge takır sizlerge urksat jok. Men misal üyde jalanbaş namaz okup kalsam, esisi bolbaym. Asilerdin joluk salınıp okup atkanyňarda bir kıl çaçıňar mınaka çygyp kalsa, namazyňar buzuldu, buzup kayradan kımtılanyp içkeri kirgizip turup, anan kayradan namazyňar başyndan başlaşyňar kerek. Uyattуулuk uşunda. Kerek bolsa da atat Allah Taala. Namazыңda da çümkönüp okuysun. Kerek bolsa, maňa jagınyp atkanda dagı bir kıl çaçıň çygyp kalsa, al sen uyatsızdygyňdan dep atat. Karaň, sizdin bir kıl çaçıňyz namazyňyzdy buzup atkandan keyin, emi çeçinүү degen al insanyň jaşoosун buzat da. Al ertenki gelecektegi sizdin kızıňyzdyn, uuluňyzdyn, nebereňizdin geleceğin buzat. A sizdin uyatty boluşuňyz alardın geleceğini tüpdeýdi. Ayşe nebis, emne dedele? Menin başıma bir kara tün düştü. Ankeni Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın alına sapar tartıp gitti. Peygamberlarga Allah Taala'nın koygan bir sünneti var. Kaysıl peygamber kaysıl jerde köz yumsa, oşol jerde gömülüş kerek. Peygamber özünün bölmesinde köz yumdu, oşol jerge gömülүүgө buyruk berilgen, oşol jerge koyuldu. Peygamber bilen Ayşe nebizin yaşagan bölmösü ekele. Bir bölme, ekinçisi huş dep koyatlar. Mına kirgendegi bizde hol dep koyat go, oşondoy. Azır söretden de görüp atasızlar. Muna şu derezenin ar jagı bir bölme, andan ar jagı bir bölmede. Uşul terezenin eşigi muna açıp berse peygamber meçitke kirip turgan şimdi. Ortada peygamberin üyün meçit menen üydün ortasını bir duvalgany tosup turgan. Uşul bölmede peygamberimizin denesi jatat azır. Aynek ar jagındaky misалы. Peygamber koyuldu deydi. Men oşol bölmöge kirgende joluksuz kirip, oturup, namazımды kılıp, tasbih zikirlerini aytıp, kirip çıkıp jüre beretelem. Aradan kıyla jıl ötkönden keyin atam ötüp ketdi dedi Hazrat Abu Bakr. Al da peygamber janına koyulgandan keyin men al bölmöge kirgende joluksuz kirip çıkıp berçümün. Ankeni bürö küyöm, bürö atam da dedim.
Качан гана bir gün мага таңда кабар келди. Hazrat Umar şehit boldu dep. Ankeni Hazrat Umar'dı bagımdattın birinci reketi al büteлекте мына оң капталдан канжар салып туруп тартып жүрген. Карагылем ошол. Hazrat Umar'дын багымдатынын экинчи рекети бүтпөй кеткен. Карагыла. Ошол инсан Есоп кайра жыгылып, мени больницага апаргыла деген эмес. Карагыла. Жамаат багымдаттын экинчи рекетин толуктады деп ыйлаган. Карагыла. Жамаат багымдаттын экинчи рекетин толуктады деп ыйлаган. Дароо баласына чап, Айшенебизге чапкын муъминдердин амири суранып атат дебегин эч качан. Жөн эле Умар деген, мен бүгүн муъминдердин амири эмесмин, түштүм деген. Карагыла, сөздү карагыла. Ушинтип мына жердеги жыртылып жатса дагы сөздөрдү толук айтып атканын карагыла. Эгерде Айшенебизге жолуксаң барып сура, ошол эки досунун пайгамбар менен Hazrat Абубакырдын жанынан орун сурап атат. Уруксат бересизби коюлганга? Тирүү жүргөндө чогуу жүрүштү эле деп бир сурап көр деди. Макул десе тез кел мени жайгаштыргыла деди. Бирок айтты. Мага жаназа окулгандан кийин пайгамбарыбыздын үйүн мешит кошуп бир айландырып койгула деди. Бир мында айландыргыла. Анткени Айшенебиз ойлонуп кетиши мүмкүн. Аттең бул жерге койдурбашым керек эле десе, анда башка жак барып койгула деди. Бирок бир айландырганда да Айшенебиз унут чыккан жок, алып кирип койгула деди, койду жерди казып. Бирок Айшенебиз айткан. Өзүм үчүн ушул жерди алып аттым эле, ээлеп аттым эле. Өзүмдөн көрө Hazrat Умарды өйдө көрдүм, коюлсун деди. Ошол жерге коюлду. Эми Айшенебиз айтат. Hazrat Умар биз пайгамбарыбыз экөөбүз жаткан ошол бөлмөгө коюлгандан кийин мен ошол бөлмөгө кирсем, кадимкидей айылга, сыйлуу конокко кийингендей же намазга кумтулангандай бүт оронуп туруп, пардамды түшүрүп этимден, анан ошол бөлмөгө кирчү болдум деп атат. Субханалла. Анан ошол бөлмөгө кирчү болдум, пардамды түшүрүп. Өлүктөн уялып атат. Өлүк эң кымбат макияж ушул. Азыр бардык нерсени жасап калды. Бул технология, техника жасабаган эч нерсе калбады. Аялдардын сулууланышы деле тук-тук чык сотко болуп калат экен. Замат деле башкача болуп калат экен. Каш, кирпиктер сонун болуп калат экен да. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам айткан. Аялдар өзүнүн күйөөсүнө сулуулансын деди. Бирок Айшенебиз өзүнүн күйөөсү пайгамбарыбызга жагынат эле. Айшенебиз кандай бактылуу, кандай сулуу аял, бир да жолу көчөгө сулууланып чыккан эмес, жамынып чыккан. Сиздердин кайерыңыздар ашыкчы Айшенебизден? Айшенебизде эң кымбат макияж ошол эле. Анын ыймандуулугу, анын уяттуулугу ошондой эле. Эң кымбат макияж, дүйнөдөгү эң кымбат макияж ал аялдардын уялуусунда. Фатима энебиз өмүрүнүн аягында кыңкыстап ооруп калды. Көпчүлүк учурда Фатима энебиз өзүнө өзү кам көрүп, камылгасын кыла берчү. Анткени пайгамбар бир күнү жанына чакырып, кел кызым деди. Кулагына ушундай бир нерсени шуураганда Фатима энебиз жер чапчы ыйлады. Жер чапчы ыйлады. Шуну бир башкача көмөкөйүнөн үн чыгарып ыйлады. Кээ бирде мисалы эне өзүнүн уулунан же эң жакын инсанынан ажыраганда ошондой ыйлайт. Инсан ошондой ыйлайт. Көмөкөйүнөн ичи сырты айрылып ыйлайт. Фатима энебиз ошондой ыйлады. Өксүп үшкүрүнөт го. Оор үшкүрүндө. Ал үшкүрүүнү бияктан тыңшап турган инсан ооруп кала турган деңгээлде үшкүрүндө. Айшенебиз уурданып гана тиктеп турду. Ата кыздын сүйлөшүп атканын алыстан тиктеп турду. Бир аздан кийин пайгамбарыбыз кызынын мүрүсүнө таптап, кулагың тос деди эле, жакындатты. Пайгамбар ушундай шыбырады, анан аябай күлдү. Кашка тиши көрүнгүчөктө күлдү дейт. Аябай сүйүндү дейт. Баякы кайгысын дароо унутуп койгондой күлдү. Анан Фатима энебизди бар эми кете бер деди, кетти. Кийинчерээк. Анан Айша энебиз баякы сөздү уккусу келди, ошондой да, мисалы аялды. Азыр мен мисалы ошол жерден ичинен бир
Туруп турасызбы азыр? Туруп турасызбы десем бүт бардыгы. Не дейт экен баягы? Сага айтпадыбы дейт азыр ушу дегилердин бүт баары. Жөн эле бир акыбалын сурап коеюн деп айтсам, мына ушу кызды туруп турасыңар азыр, мен бир сөзүм бар эле десем, ар кимдин ою өзүнө да оюна кетет да. Не дейт экен? Не дейт болду экен? Не берет экен? Мынтип койсом бир нерседен үмүттөнүп кетет. Ар кандай да? Айша энебиз да Фатима энебизди келтирип, баягында Расулулла эмне деди деген да. Ошондо айтты. Кулагыма биринчи ураганда ыйлаганым, кагылайын кызым, мен сени ушунчалык жакшы көрөм. Ушунчалык жакшы көрөм. Анткени пайгамбарыбыз ушинтип отурганда Фатима энебиз ассаламу алейкум деп атасын эркелеп киргенде пайгамбарыбыз ким менен кандай болбосун отурса, ордунан тура калып, айланып барып, эки мына мүрүсүнөн кармап туруп, чекесинен сүйүп, кучактап, колунан жетелеп, өзү отурган жерге отургузуп, анан пайгамбар ылдыйга отуруп, "Эмне келдиң кызым?" дейт эле. Ушунчалык жакшы көрчү. Мага кулагыма ураганда, кызым кагылайын секетим. Эрке кызым, мен жакында кетем деди. Атамдын өлүм кабарын өзүнөн укканда ушунчалык көдөнүм кирдеп, жан дүйнөм жыртылды, ошого ыйладым дейт. Күлгөнүңүзчү деп сурады эле. Көп өтпөй аркамдан сен барасың, бирок барганда дагы 5 элинин төрайымы болосуң. Дел ошого сүйүнүп күлдүм деп атат. Караң, ушундай болгон аял, караң, пайгамбар өткөндөн кийин Фатима энебиз өзүнө камылга кылчу. Атам айткан bir күн мен мүдүрлүп кетем баары бир деп өтө катуу даярданган. Bir күнү жакын бир досун чакырып айтып атат. Кагылайын досум, менин ушу жүрөгүмдү сыккан, көдөнүмдү кирдеткен бир нерсе бар да, жан дүйнөмдү кыйнаган. Эмне деп сурады эле. Мен өлгөндөн кийин кадимкидей жуулам, туурабы деди. Ооба. Кепинделем. Туура. Табутка жаткызылып алдыга коем. Туура. Бардык сахабалар кыблага карап туруп жаназа окуйт. Ооба. Ошондо менин көкүрөгүмдүн билинип калышынан азыртан мен коркуп атам. Ушуга бир нерсе ойлонбойлубу деди. Же калыңыраак кийиз менен оройсуңарбы мени? Кандай кыласың досум, айтчы деди. Асма деген досу бар эле. Асма. Эже досу. Ал айтты. Менде бир ой бар деди. Кандай ой? Билесизби, биз атамды ээрчип Эфиопияга, Хабашистанга, Хабашияга көчүп барганбыз. Меккеде жүргөндө динибизди, ыйманыбызды сактап калайлы деп ошо жака качып барганбыз. Хабашияда якта алар бир жылча туруп калган. Ошондо мен кичинемде алар маркумдарын салчу табыттын үстүн бешик окшогон ийилген жыгачтарды кагып туруп, анан үстүнө бир материал таштайт экен, ичинде кандай абалда адамдын жатканын билбейт экенсиң деди. Түшүнүп атасызбы? Азыр табуттарды ошондой кылып койгон. Фатима энебиз айтты. Кагылайын досум, Асма, ушуну жаса. Ушуну жасаттыр, тез жасаттыр, кимге болуп болсун, жасаттыр деди. Эмне деди аягында? Асма досум, менин денемди кантип көмүскөдө калтырып жаап бекитсең, Аллах сени ошондой кемчилигиңди жаап жашырсын деп дуа кылды. Сахабалар айтат. Ошол Асма ушунчалык кымкуут жүрдү, анын кемчилдиги билинбей өттү дейт. Эч ким, анткени Фатима энебиз дуа кылган. Караң, Фатима энебиз көз өткөндөн кийин кепинге оролгондон соң келбеттин көрүнүп калуусунан уялып корккон да. Эң кымбат макияж ушунуку эмеспи? Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ал-мар'ату аура. Аялдар бул үнү дагы аврат, этият болгула. Ва иннаха иза харajat istashrafaha shaytan. Эгерде аял өзү көчөгө жалгыз чыга турган болсо, аны сөз түрдө шайтан кимдир бирөөлөргө коос жана сулуу кылып жарыялай баштайт. Ва иннаха ла такун ила вajhillah aqrab minha fi qa'r baytiha. Аялдын жасай турган ибадатынын орду ал үйүнүн бир бурчу. Үйүнүн бир бурчу. Ошол себептен үйүнүн бурчунда намаз кылганы артыгыраак, Аллах Таалага жагымдуураак деди. Ошондуктан Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям аялдарга буйрук кылганда, истахирна, эгерде көчөгө чыга турган болсоңор, жолдун эң чекесин өзүңөргө тандап алгыла. Жолдун эң чекесин. Чекесинде баскыла, ортосунда баспагыла. Кызыңарга айтып койгула, кагылайындар. Мектепке барып атат, мектептен кайтып атат, жолдун чекеси менен барып кел деп. Ошол уялчак болуусунун өзү ал эртеңки өзүнүн келечегинин арыгын чабылышы. Намыстуу болушу, жакшы жерден Куда күтөсүз, жакшы перзент төрөлөт, жакшы келин болот.
перзенттери таасирдүү болот, андан сабак алгандар дагы мисалы таасирдүү болуп чоңоёт. فإنه ليس لكن أن تحققنا الطريق жолдун ортосунан орун алып алыңар силер үчүн таптакыр туура эмес нерсе деди. Алайкуна бихафати тарик жолдун чекесин өзүңөргө жол кылып тандап алгыла. Эми Хамза деген сахаба айтып жатат. فكانت المرأة تلصق بالجدار حتى إن ثوبها لا يتعلق بالجدار. Пайгамбардын ушул сөзүн ошол учурдагы аялдар уккандан кийин алар көчөгө чыкканда жолдун чекесинде басат эле. Жолдун чекесинде дубалга жакын баскандыгынан үйүнө келгенде аялдар көйнөгүнүн этектерин жыртылган ошондо көрөт эле деп атат. Анткени дубалдагы анча-мынча нерселерге сүрүлүп кетет эле. Алар этектеринин жыртылганына анча кайгырышчу эмес, намыс, абийир, уят жыртылбаганы алар үчүн эң мыкты эле деп атат. Намысы, ариети, абийири жыртылбаганы алар үчүн эң мыкты нерсе эле. Этеги жыртылса жыртылып, эч нерсе болбойт эле. Кийин аны жаңылап дагы тигип алат эле деп атат. Сөзүмдүн аягында Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям سيكون في آخر أمة رجال يركبون على سروج كأشباه الرجال رحال. Zaman аяктап калганда менин эркек үммөттөрүм жыла турган темирден ээрлерге минип калышат деген. Азыркы машинаны айтып атат. Zaman аяктап калганда менин эркек, азыр аялдар эле минип атпайбы? Көпчүлүгү менин эркек үммөттөрүм жыла турган темир ээрлерге минип калат, машинага минип калат деп атат. Yenziluna ala abwabil masajid. Алар машиналары менен, ошо темир ээрлери менен намазга келип, темир ээрлерин мечиттин айланасында токтотуп коёт. Машинанын жөнүндө сөз кетип барат. Нисаухум касият арият. Алла ачала намазга келгендер, жума же 5 убакыт намазга машинасы менен келген эркектердин эгерге үйүнө барып акмалай турган болсоң, алардын үйүндөгү аялдары кийимчен жылаңачтар болуп чыгат. Ал мешитке келген менен аялдын намысын сактай алган эмес деп атат. Кийсе дагы ушунчалык тар кийген, кийсе дагы ушунчалык жука кийген, анын сыртынан анын денеси бардык мүчөсү билинип турат, көрүнүп турат деп атат. Ушундай эркектер чыгат, жашайт силердин дооруңарда деп пайгамбар ушундай деди. Андыктан ошол пайгамбардын жамандаган сөзүнүн ичине кирип кала турган аялдардын катарына кошулбай, кенен башка көздөрү өзүнө тартпай турган бир өңчөй Аллахка гана жага турган пайгамбар сүннөтүнө ылай келе турган ушул этеги узун мыкты кийимдерди кийинип жүрөстөр. Андыктан нисаухум касият ala ru'usina ka'asnimatil bukhtul ajaf. Керек болсо алардын аялдарынын башы төөркөч болуп калган жоолук салынмактан башка кылса дагы деп атат. Төөркөч кылбаңыздар кагылайындар. Şu жолук салынганда чачыңарды төөркөч кылбагыла силерден сураныч. Төөркөч деп чачты мына жерге момундай кылып түйүп коюп, муну келип туруп жолук мынаяка мынайынан кеткенди төөркөч дейт. Атайын ушул жерге. Şu менимче ушул апалар билсе керек. Сиздердин жаштыгыңыздарга ошол жерге бир нерсе койбойбу беле? Я. Чачка бир нерсе оройт эле. Орогондо. Я. Ошону ушул жака көрсөтүш үчүн оройт элеңиздер да. Охо, ошону эмне дейт эле? Ошону эмне домуски дейт эле. Өйтү оголду мен домуски болбой кал. Домуски болбой кал. Мына кыздарга ошо домускиди үйрөтпөгүлө. Жалпакский болуп өтсүн. Жөн эле. Болбойт ал. Мына жапалардын дорунда бир домуски деген бир бала болгон. Ошол пайгамбар каргаган нерсе, мына жерде мындай, мындай кылган. Төөркөч деп ошону айтып жатат. Алардын үйдөгү аялдары төөркөч эле деп атат. Al-aynuhunna fa innahum mal'unat. Алар Аллахтын каршысында калган аялдар. Алар бейишке кирмек турсун, бейиштин жытын да жыттабайт. Керек болсо бейиштин жыты силер эсептеген эсеп менен 500 жылдык аралыктан бейиштин жыты жыттанып турат деп атат. Алар бейишке кирмек турсун, ошол жытты жыттай да албай калышат деп атат. Сулуулук ал домускиде эмес. Сулуулук ал силердин эң кымбат макияж болгон уялууңарда. Уяттуу бололу иншалла. Аллахым барыңыздардан разы болсун.
мурдагы чыныгы мусулман аялдарга башка дин өкүлдөрүнүн аялдары кызмат кылып турган. Тарыхты окубайсыңарбы? Сахабалардын аялдарына, табииндердин аялдарына башка аялдар келип, башка дин өкүлдөрүнүн аялдары келип кызмат кылып турган, ушуну бир билгиле. Башка дин өкүлдөрүнүн аялдары, мусулман эместердин аялдары келип кызмат кылып жүрүп, анан алар исламды кабыл алып калышкан. Айтып жатат, азыр силердин аялдарыңар башка дин өкүлдөрүнүн аялдарына кызмат кылып калды, силер өзүңөрдөгү эң кымбат уяттуулук деген, намыс деген кымбат сыпатты өлтүрүп, силер ошолордун кийимин кийип калдыңар деп атат. Пайгамбардын хадиси. Эмнеге? Бизде өзү изза, ислам динибиз менен сыймыктануу жок болгондуктан, биз башка дин өкүлдөрүнүн үйүн шыпырып, тазалап, алардын кийимин жууп, алардын үйүн тазалап, итин сугарып, гүлүн сугарып жүрүп калды. Мусулман кыздар. Башка жерге барып ушинтип иштеп атат, мисалы. Үйүн жыйнап атат, тамагын бышырып атат, ушинтип жүрөт. Таасирленип атат ошол үйесинен. Негизинде силердин үйүңөрдү башка дин өкүлдөрүнүн жубайлары, аялдар келип тазаласын, алар силерге кызмат кылсын, силерден алар таасирленсин. Силердеги уяттуулук деген эң кымбат макият ошолор үйрөнүп кетсин деп атат. Аяттарга садакаллахул азим, хадиске садака расулухул карим. Укканыңыздар үчүн чоң рахмат, Аллахым разы болсун. Атайын убакыт бөлүп келгениңиздер үчүн дагы чоң рахмат.